Кара Суу базарындагы анжирлерди көрөбүз. Мына 100 сомго канча штук? Жетита. Жетита экен. Бунуңузчу? 10та. Бул 10та экен, мына дагы 10та экен. Бул ушул карасы вареньяга да жакшы, бир ошо пайдасы чоң. Ушундан эле алып варенье жасасаңар болот. Ошо 10 штугу бир банкага толсо керек, сонун болот. А буну варенье кылсаңарчы, мынандай асал асал, мед мед болуп калат экен. Өзүм жасадым да, вообще сонун болот экен. Мына сарылар деле болот, бирок бул көбүнчө жегени жакшы да. Анан мына майдалары да бар кааласаңар, бирок майдалар уже түгөп атат экен. Азыр баасы 220дан экен булардынчы. Вареньяга эң жакшысы ушул. Ушудан өзүм варенье жасадым. Мынакей, бул Кара Суу базарында кайсыл жерде сатылат десеңер, мына валюталар бар го, акча алмаштыра турган, ошол жерде сатат. Мына мындай катарда, баш жагында эле. Бүгүнкү рубльдин баасын көргөзүп коеюн. Мынакей, рубль бүгүн түшүп кетиптир. Бүгүн суббота да, суббота, воскресенье түшүп кетет го. Мынакей, видео жаккан болсо, лайк басып, мага катталганды унутпаңыздар.